коомунун ачылыш аземине сиздерге биздин коомдун атынан терең ыраазычылык. Биз эми коом жөнүндө биздин аксакалдар советинин төрагасы, коомчулук сыйлаган, эл сыйлаган аксакалыбыз, агайыбыз Абасхан Сардарбекович агайыбыз айтып кетти. Бизде бүгүнкү ушул жерге келип отурган мекенибизден келген конокторубуз, агаларыбыз жана ошондой эле элчиликтен келген коноктор, коомчулуктан келген коноктор, баардыгыңыздарга терең ыраазычылык, куш келипсиздер дейли. Мен сөзүмдү кыска эле сүйлөп, бул жерге Болот Исакович келиш керек эле, белгилүү себептер менен эки коногубуз, элчи Болот Исакович менен Нарын областынын губернатору Аманбай Кайыпов аксакалдарыбыз келе албай калышыптыр. Бүгүн элчиликтен атайын Болот Бейшенбекович баш болгон жамаат келди эле. Ошол сиздерди ушул сахнага чакырып койсок, элчиликтин коллективи, Болот Бейшенбекович.